بسم الله الرحمن الرحيم. Адам баласы қабырға түсті. Қабырға түскенде дағы екеуінің бiri болады. Же қабір раудаты мин риядил жанна, бейіштің бақшаларынан болған бір бақшаға айланады. Же болбосо хуфратын мин хуфарин нар, тозоқтың чуңқырларынан болған бір чуңқырға айланады. Ал жерге же бейішке болған бір ешікче ачылып қойып, ошондон жырғал, жыпар жыттуу жыттар келип турат. Же болбосо ал жер бір тозоқтың отуна айланып, 90-99 жыландар келип, аны қияматқа чейин чага баштайт. Эгерде ошол жыландардын бири эле дүйнөгө үйлөп койгондо, анда қияматқа чейин эч кандай өсүмдүк чыкпай калат эле дейт. Бейиш деле, кабыр деле ошол, же рахаттуу жай, же болбосо азап, экөөнүн бири. Кабырдан чыгабыз. Кабырдан чыккандан кийин Аллах Тааланын алдына барып, кыяматка чыгып баратканда адам баласы же хамил болот, же махмул болот. Же көтөрүүчү болот, же көтөрүлгөн болот. Көтөрүүчү дегени адам кыяматта күнөөлөрдү көтөрүп барат. Кылган туура эмес ушактар, гыйбат, чагымчылык, адамдардын ортосуна мамилени бузуу, дүйнөнүн аркасынан түшүп алып, дүйнөнү арам жол менен, зулумдук, башка нерселер менен, башкалардын акысын алып жөө, күнөөлөрдүн бардыгыны адам баласы кыяматта көтөрүп барат. Ал эми жакшы сооптор адамды көтөрүп барат. Адам баласы кыяматта минбарларда, нурдан жасалган минбарларда отурган болот. Аллах Тааланын арштын көлөкөсүндө турган болот. Сираттан чагылгандын тездигинде өтүп бара жаткан болот. Кабырга жатканда анын оң тарабында намазы, сол тарабында, башында, бут тарабында бардык жакшылыктары аны сактап турган болот. Адамдын жакшы иши адамды көтөрөт. Күнөө ишти адам көтөрүп барат. Кандай? Эгерде дүйнө аркылуу, дин аркылуу дүйнөнү жеп жатса, динди ортомчу кылып дүйнөнү таап жаткан болсо, анда жүзүндө сөөгү бар, бирок эти жок барат. Эгерде байлыгынан зекетти бербеген болсо, анда жылан сыяктуу болуп келип байлыгы ороп, аны чагып аткан болот. Эгерде суицид менен өзүнө өзү кол салуу аркылуу өзүн өлтүргөн болсо, кандай абалда өзүн өлтүргөн болсо, ошондо өзүн өлтүрүп аткан болот. Же бычак сайып аткан, кайра-кайра өзүн асып аткан, же бийиктиктен ылдыйга секирип түшүп аткан кулап. Адам кылган күнөөсүн көтөрүп барат да. Кээ бирлер пайгамбарыбыз айткан жүзү менен басып келет деген да. Кантип бети менен бассын десе, пайгамбарыбыз айткан буту менен бастырууга кадыр болгон зат Алла, жүзү менен де бастырып коюуга кудуреттүү депчи. Ана кыяматта да ошонун экөөнүн бири. Же көтөрүп барасыз, же көтөрүлүп барасыз. Эгерде Кур'ан окуп, жаттап, амал кылып, башкаларга үйрөткөн болсоңуз, машалла, тажы, дүйнөнүн баары барабар боло албай турган кийимдер, нурлуу минбарларда отурганы, ушундай сыйлыктар берилет.